Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Чалып, жазып, эс алуу борборлорду сурагандар аябай көп. Буга чейин мен сиздерге тартып көргөзгөнмүн кыш убактарында. Буюрса, эс алуу борбору дагы дагы иштеп жатат. Бүгүн сиздерге МКАДтан 20 километр бериде Дастан агамдын фермасынан амандашып турабыз. Бул жерде домиктери бар, келип жыргап эс алып кетсеңиздер болот. Тапчан сөрүлөр бар. Той аш өткөрсөңүздөр деле болот бул жерден. Кой союп жеп кетсеңиздер болот, койлору бар, уйлары бар, сүт, айран, каймак жана башка нерселери бар. Бүгүн ошолор боюнча маек кылабыз. Эс алууга келген бир туугандардан маанайларын сурайбыз. Кандай шарттары бар, ошолор боюнча кенен интервью алып, толук маалымат берүүгө аракет кылабыз. Биз менен чогуу туруңуздар. Азыркы кыска ролик чындыгында көп мекендештерге жакты окшойт. Эл менен амандашып, өзгөчөлүктөр көп экен, ошолор боюнча сүйлөшөбүз. Салам алейкум, мекендештер. Ооба, өзгөрүш бар кичине. Тапчан сөрүлөр кошуп коесуз. Тапчан сөрүлөр бар. Мына биринчи тапчан бул. Бул 30-35 адамга чейин отурса болот. Бул жакта. Ооба. Бунун мындай зонасы өзүнчө болот отдельный. Зонасы өзүнчө Мангалы, дегенде зона, мангалы, ооба. Казаны мына ушундай өзүнчө экен. Көргөзүп коелук. Караңыздар. Жаан чачын болсо дагы бул жерден аш кылып, шорпо кылып, шашлыктарды бышырып жегенге шарттар аябай жакшы. Ооба. Бул жака канча адам батат ошондо? 30-35 адам. 30-35 адам. Отурса Жакшы. болот кеңири. Бул жакта эми эмне тамактар даярдап, нары кылганга. Даярдап, мына продукттарды коюп жана кылганга бул жакта. Ооба. Жакшы. Жүрүңүздөр, көргөзөлүк. Азыркы учурда канча тапчан бар ошондо азыр? Үч домик, Үч тапчан. үч тапчан. Ооба. Бул 50 адамга чейинки. Ооба. А бунун тыйыны канча, мунун тыйыны канча ошондо? Кандай болуп калат? Бул 15 миң болот, 35 адамга чейин. Бул 15 миң болот. Ооба. Канча саат эс алса болот эми? Же түнү мененки калганга болобу, кандай? Эртең мененки 9дан Камераны карап. кечки саат 9га чейин бизде. Ошондой. Бул жагыңызда канчадан батат? Көргөзүп коелук. Бул жөнөкөй тапчан, бул да беседка. 10 адамга бул. 10-11 адамга ылайык. 10-11 адамга. Бунун баасы 5000. А бул домигиңизчи канча адамдык? Бул ошол 15 адамдык домиктер. 15 адам кенен эс алса Ооба, болот. ичинде 15. Сыртында эле отурса болот. Бул жакта холодильниктер менен Ооба, холодильник. 3-4 айнеги бар экен, үч жагында мындай айтканда. Ооба, үч айнеги бар. Домик ичинде, анан мына сыртында эле отурса болот азыр. Террасада. Сырттан деле отурса болот экен, мынакей үстү жабык, мондой селкинчек отургучтары бар, маяктан көргөзүп коелук. Мынакей. Бул жака канчадан батат ошондо? 50 адамга чейин. 50 адам отурса болот. Бул жакта 50 адам отурган болсо, мисалы, анда бул жактан да той мааракелерди, башка нерселерди да өткөргөнгө болот экен анда. Болот. Куран окутуу, мисалы. Куран окутуу. Эс алам десе, кой союм десе. Бул жакта деле ошондой шорпо асканга, аш бышырганга мангалдары менен аябай жакшы экен. Ажатканалары бар экен могул жакта, караңыздар. Бүгүн мындай айтканда аябай көп таксидеги агаларым келиптир, а. Бир 20-30дай машина турат могу жакта. Бул жак Казан очоктор бар. Казан очогу мына үч домиктики ушул жак кухнясы. Бул тыйындары кандай болот? Же ошол жанагы тыйынга кирип кетеби? Же Ооба, бул өзүнчө ичинде казан, отун, мангал, очок баары бекер болот. Бекер болот. Ошол домиктин акчасына кирет булар баары да. Эмне кылыш керек? Муну жууп кетеби кетип атканда же өзүңүздөр жууп каласыздар, кандай болот? Аны жуу деп айтпайм, жуба деп да айтпайм. Өзүбүз карап жууп кетсе бизге жакшы жардам. Мурдагы роликте аябай көп жанагылар болду эле. Жууп кет деп, анан мынча акчадан берет экен, кандай анан комментарийлер болуп, ооба. жууп дагы берсек, дагы эмне кылып берелик депчи. Бизде эми сөз эле көп экен. Бул жакта дагы бир домиги, ал чекедегиңизге канча адам батат? Бул домиктер баары размери бир ичи. Ал деле ошондой 15-20 адам. Аяка деле 15-20 адам. 15-20 адам. Бул жакта детский площадкасы бар экен. Бала чагаңыздар менен келген болсоңуздар, ушул жерде кенен ойной берет. Баардыгы жанагы услуганын ичине кирет. Бул жак отдельный эмес демекчи. Селкинчектери бар. Жогорку деңгээлде жасалган бир чындыгында. Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер. Красный Островко келип эс алып кеткиле дачага. Биз мына балдар менен бир таксопарк, Бапа деген таксопарк менен келип, бул жерде көптөн бери эс алып турабыз. Жакшы. Кыргызстанга барып эс алып келгендей чувство болот. Мына бүгүн сонун болуп, койду союп, каймактар бар, эс алуу жери өтө сонун, условияларычы. Келип эс алып, жыргап кеткиле. Мына азыр балдар менен топ болуп атат. Бул жерге ошо биз дагы эс алып келдик эле. Беринин шарттары жакшы экен. Азыр эми бул жерден, Москвадан дагы эми парк, андай мындай жерге барып же шашлык кылайын десең, эл тыгын, место деле жок. Анан эми иштегенге келдиби деп орустар деле көрсө айтат бул жерден: булар иштегенге келгенби же жегенге келгенби деп. Анан ошон үчүн беринин шарты жакшы экен. Казаны бар экен, кой союп, өзүңөр бул жерден кой сойдурсаңар болот экен. Домиктери бар экен. Азыр, мисалы үчүн, жамгыр жаады. Ошо домиктердин ичине бала чака менен келсеңер болот экен. Биз ошо бала чака менен шарты жакшы үчүн келдик. Эми условияны ошо келип эс алып кеткенге жакшы эле түзүп бериптир. Келип эс алып кетсеңиздер болот. Бул жакта азыр тышоо кесип, азыр эми болуп атат, караңыздарчы. Сиз неге чыркалып? Кандай приз бар эми сизге? Призи кандай? О, Акчалайлы. Акчалай. Перевод. Перевод. Перевод бул жагы. Аябай жакшы. Элдин керегине жараган балдардан болсун, а? Молодец. Аты ким? Нурислам. Нурислам. Молодец. Бүгүн кичинекей балабыздын туулган күнү эле, ошону шылтоолоп биякка биринчи жолу келип атабыз. Элдерден угуп, анан бияктын бирок чындап баардык шарттары, главный мына таксисттерге парковкасы өтө сонун. Машина кеңири, каалаган убакта кирет экенсиң. Отурган жерлер ушу Кыргызстанда жүргөндөй. Анан азыр эле тамак кылып, биринчи тамагыбызды кылдык. Ал жакта деле эмелери сонун. Условиялары. Казан аяк баары сонун. Жакшы жер. Ночь, сутка андайлар жок. Бизде ушу күндүзү эртең менен 9дан кечки саат 9га чейин келип, кеңири эс алып кетсе болот. 200 адамга чейин батат. 200 адамга чейин. Той өткөрөм десе, Той, мареке өткөзсө болот баарын. Полный бул жака кудаларды, нары жака кудагыйларды, досторду дегенде, полный бөлүп. Ооба. Аял кишилерди өзүнчө, эр кишилерди өзүнчө кылып өткөргөнгө полный 200 адамдык местаңыз бар мындай Место айтканда. бар. Койлорду килограммы канчадан болуп атат анан? Койлор азыркы учурда Жашыраак козулар экен азыр. Козулар, ооба, 450дөн килограммы. 450дөн. Живой вес. Живой вес. Ооба. Союп жеп, кеңири жыргап эс алса болот. Баардык жок, кеңири кааласа токойго чейин барат. Мына жер кеңири, өзүңөр көрдүң, 10 гектар жер. Главное, ошол кичине биздин условияларды кылса болду, сактаса. Бычак, тарелка, марелкалар кандай? Өзүңүздөр барбы, кандай? Идиш боюнча казан, очок, мангал, суу, отун баары бар. Анан ар бир үйгө, ар бир казанга ошол жанагындай тазик, бычак, такта, капкил, чөмүч, алар бүт берилет. Ичкенге жок мүмкүнчүлүк, строго. Штраф. Мына жазып илип койгонбуз, эсегиртүү деп. Ичкенге болбойт. Ичкенге болбойт. Чисто адал. Адал келип, жыргап, эс алып кетсеңиздер болот экен. Лайктан басып, группа контакттар менен бөлүшө кетиңиздер. Мурда кийин келип жүргөндөр болсо, тейлөөлөр боюнча, шарттары боюнча да жаза кетиңиздер. Каналга катталып кетишиңиздерден чыкпасын. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.